Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр сиздер түстүү тасман берүүсүн көрүп жатасыңар. Сиздер үчүн кызыктуу маалыматтарды чогултуп, кийинки видеолорду айтып беребиз. Сиздер менен мен Айжамал, бизди аягына чейин көрүңүздөр. Маяк аркылуу чогулткан пикирлерден турган Уя спектакли Бишкекте өттү. Ал спектакль Молдо, 40 чоронун өкүлү Кальян бардын жумушчусу, энесин таштап кеткен кыз, карылар үйүнөн балдарды багып алган кемпир жана трансгендердин атасы менен болгон маектерге негизделген. Спектаклдин полифониясы алардын үнүнөн жана тагдырынан көрсөтүлгөн. Спектакль чечүүгө жана сүйлөшүүгө туура келген суроолорду көтөрөт. Чыныгы адамдардын топтолгон окуялары аркылуу биз өлкөдөгү кырдаалды байкай алабыз. Мындан уяны өзүбүзгө каалайбызбы деген суроонун үстүндө ойлонушубуз керек. Место, сцена, спектакль — все будет весьма необычным. Спектаклда жүргөндө өзүңдү башка адамдардын жашоосун карап тургандай сезесиң. Абдан кызыктуу, ар кандай сезимдерди жараткан өзгөчө Уя спектакли. Давай, одевай. Одевай, говорю. Одевай. Сядь. Несмотря на то, что у нас была очень интересная и содержательная семья, у нас же как такового гнезда же не было. Бул спектаклдын сценарийи маек аркылуу чогулган пикирлерден турат. Молдо, 40 чоронун өкүлү, энесин таштап кеткен кыз, Кальян бардын жумушчусу, карылар үйүнөн балдарды багып алган кемпир жана трансгендердин атасы менен болгон маектерге негизделген. Спектакль биздин арабыздагы жүргөн адамдардын тагдырынан көрсөтүлгөн. Актерлор ал адамдар менен жолугушуп, сүйлөшүп, алардын кыймыл-аракеттерин байкап, спектакльде ролду мыкты аткарганга аракет кылышты. Невольным свидетелем чужой жизни. Такой эффект подглядывания за переживаниями и откровениями. Это другая площадка, реально. Люди все вот здесь и сейчас. Ушинтип адамдар карап турганда оюңду жеткирүүнү ого бетер татаал болуш керек деп эсептейм. Актер өзүнүн трансформациясында ушунчалык чынчыл болуш керек. Көрүүчүлөр бизди көрүп, ар бир кадамыбызды байкап турушат. Сыйкырчыдай болуш керек. Алдасаң дагы жакшы алдаш керек. Чыныгы окуядагы каарманды жеткирип жаткандыгыңды эске алганда, бул абдан маанилүү. Если ты своего героя передаешь, тем более, что это реальная история, то делай это хорошо, чтобы тебе не было стыдно потом за то, что ты делаешь. И все такое прочее. И, короче, у меня легкие уже отказывают, и я... 30 лет работаю в театре юного зрителя. Мен 30 жылдан бери жаш көрүүчүлөр театрында иштеп келе жатам. Жана качандыр бир кезде ушундай долбоорго чакырылсам деп кыялданчумун. Мына эми менин кыялым орундалды. Наши герои, которых мы играем, они Биз живы. ойногон каармандарыбыз тирүү. Биз алар менен маектештик. Алардын аурасы, көздөрү, үнү, үмүтү баары эсинде. Ролду аткарууда бир нерсени ойлоп табып, же бул образды бир нерсе менен өзгөртө албайсың. Себеби биз ал адамдар менен жолуктук, сүйлөштүк. Ал сезимдер мени дагы деле кой берген жок. Ошондуктан ушундай проект мен үчүн абдан кызыктуу болду. Ошол эле учурда иштөө оор болду. Бул адамдар биздин арабызда жашашат. Вот этим мне было очень
Интересно работать и очень больно, потому что такие люди вот рядом. Потому что я не понимала, никто я, никто они в моей жизни. Перед артистами стоит непростая задача. Их персонажи – реальные люди. Актеры встречались со своими прототипами, беседовали с ними, подмечая их мимику и жесты. Это моя как бы подруга хорошая, и мы с ней сидели. Бул менин жакшы курбум. Аны менен чогуу үйдө, тамеки үстүндө, чай үстүндө отурдук. Маектешүү болжол менен 3 саатка созулду. Бардыгы диктофонго жазылып алынган. Ортодо тамак жедик. Ал мага өзүнүн окуясын айтып берди. Мен ага суроолорду бердим. Режиссер менен сүйлөшкөнүбүздө ал каармандардын мимикасын, жан соолорун, адаттарын жана кыймыл аракеттерин байкап, изилдегиле деди. Образды жеткирүүгө аракет кылдык. За донорами следи, да, повадки, там, как человек вообще разговаривает, чтобы потом немножко это как бы выцеплять, да, и потом уже с персонажем вот в том направлении работать. Мама, все, хватит. Давай, не вставай, хватит. Все, давай, хватит. Устроили здесь русский драмтеатр. Занавеса тоже не будет, ведь Ал эми спектакль бүттү. может быть логичной концовки. Хэппи-энда не получится. Мы увидели лишь отрезок, а жизнь продолжается Каармандардын дальше. жашоосу Татьяна уланат. Джамалова, Дмитрий Галькевич. Специально для ТВ1. Кейджи. Благодарим вас, благодарим. Биздин күнүмдүк көйгөйлөр биз үчүн ушунчалык чоң жана оор сезилет. Бирок кийинки 3 мүнөттүк видео сиздин жашооңузду кайрадан ойлонуп чыгууга мажбурлайт. Бул жер. Бул жерде биз жашайбыз. Жер менен айдын ортосундагы масштабтагы аралыгы 384.467 чакырымды түзөт. Күн системасынын бардык планеталарын ушул аралыкка жайгаштырууга болот. Бул Сатурнга салыштырмалуу жердин көлөмү. Тагыраагы 6 жердин көлөмү. Биздин планеталардын ортосунда бир нече тонна комета бар. Лос-Анджелеске салыштырмалуу алардын бири ушундай көрүнөт. Бирок бул биздин күнгө салыштырмалуу эч нерсе эмес. Биз бул жердебиз. Биз Марстан ушинтип көрүнөбүз. Сатурндун шакектеринин артынан ушундайбыз. Күн системасынын четинен биздин планета ушундай көрүнөт. Жер менен күндүн масштабтарын салыштыруу коркунучтуу, туурабы? Мына Марстын бетинен ошол эле күн. Асмандагы жылдыздардын саны жердин бардык пляждарындагы кумдан дагы көп деп айтышат. Биздин кичинекей күндөн чоң жылдыздар бар. Күндүн чоң ит жылдызына салыштырмалуу канчалык кичинекей экендигин карасаңыз, бирок алардын бири дагы галактиканын көлөмүнө тең келе албайт. Эгерде биз күндүн көлөмүн лейкоцит көлөмүнө чейин кичирейтип, галактиканы бирдей катышта кичирейтсек, анда ал Россиянын көлөмүндөй болот. Саманчынын жолу чоң. Биз бул жердебиз. Бирок биз ушуну гана көрө алабыз. Түн ичинде көргөн жылдыздардын бардыгы ушул бөлүктө сары түз менен тегеретилген. Бирок биздин галактика дагы башкаларга салыштырмалуу кичинекей. Демек, сүйүктүү телекөрсөтүүнү сагынганыңызга капа болуп калсаңыз, эсиңизде болсун. Бул сиздин үйүңүз. Бул күн системасынын масштабындагы үйүңүз. Ал эми кичирейткенде ушундай болот. Анан дагы улантабыз. Дагы бир аз калды. Мына эми байкалган ааламда бар болгону ушул. Мына андагы биздин орун алып идишке салынган кичинекей кумурска. Ал эми тышкы дүйнөдөн ички дүйнөбүзгө өтөлү. Кийинки видеодо биз эмне үчүн түш көргөнүбүздү жана түштөрүбүз эмнеге негизделгенин айтып беребиз. Биздин заманга чейинки 3000-жылында Месопотамиянын башкаруучулары түштөрдү тактайчаларга жазып чечмелеп турушкан. 1000 жылдар өткөндөн кийин байыркы египеттиктер түштөрдүн 100дөн ашуун сүрөттөлүшүн камтыган түш китептерин жазып алышкан. Ошондон бери эмнеге кыялданып жатканыбызды түшүнүү аракетинен баш тарта элекпиз. Ошентип, көптөгөн технологиялык жетишкендиктерден жана туруктуу изилдөөлөрдөн кийин бизде дагы деле болсо так жооптор жок. Бирок кызыктуу теориялар бар. Биз каалоолорубузду орундатууну кыялданабыз.
20-кылымдын башында Зигмунд Фрейд биздин түштөрүбүздү аң сезимдүү жашообуздагы сүрөттөлүштүр деп эсептеген. Түштөрүбүздө аң сезимибиздеги каалоолорубузду аткарабыз деп айткан. Фрейд ойгонгондон кийин эсибизде сакталып турган нерселердин бардыгы биздин аң сезимибиздеги примитивдүү ойлорубуздун жана мотивдерибиздин символикалык сүрөтү деп теориялык жактан айткан. Форбрайт биздин кыялдарыбызды анализдөө процессинде аң сезимдин түпкүрүндөгү аң сезимге ачылган психологиялык көйгөйлөргө жол ачылат деп эсептеген. Акыл эмгегин жогорулатуу үчүн уктап калуу процесси керек. Бирок түш көрүү андан да жакшы. 2010-жылы изилдөөчүлөр изилдөө өткөзүшкөн экен. Анда адамдар 3 өлчөмдүү лабиринттен өтүш керек болчу. Бир группадагы адамдар бул лабиринтти 10 эсе ийгиликтүү өтүшүптүр. Экинчи группадагы адамдар лабиринтти түш көрбөй, биринчи группага салыштырмалуу жаман өтүшүптүр. Окумуштуулар эс тутумубуздагы кээ бир процесстер биз уктап жатканда гана иштешет деген теорияны көтөрүп чыгышкан. Жана түштөрүбүз ушул процесстер болуп жаткандыгынын белгиси деп айтышкан. Мээбиздин түзүлүшүндө болжол менен 10 000 нейрондун байланышы бар. Аларды биз ойлогон нерселердин бардыгы жана жасаган иштерибиз жаратат. Тескери окутуу теориясы деп түштөрдүн нейробиологиялык теориясы уйку учурунда мээ кабыгынын нерв байланыштарын текшерип, керексиздерден кутулат деп эсептейт. Түштөрүбүз жок. Мээ пайдасыз байланыштарга батып, керексиз ойлор биз ойгонгондон кийин керектүү ой жүгүртүүнү жок кылышы мүмкүн деп айтышкан. Мээбиздин иши үчүн түштөрдү көрөбүз. Туруктуу активдештирүү теориясы эсептейт. Кыялдануу мээни кадимкидей иштөө үчүн ар дайым айкалыштырат. Узак мөөнөттүү эс тутумдарды түзгөнгө жардам берет. Эгерде тышкы маалыматтын агымы белгилүү бир деңгээлге чейин төмөндөсө, мисалы, уйку учурунда мээ автоматтык түрдө эс тутумдарынан маалыматтарды калыптандыруу процессин баштайт. Бул биз түшүбүздө көргөн ойлорубуз жана сезимдерибиз аркылуу көрүнөт. Башкача айтканда, биздин кыялдар толугу менен өчүп калбоо үчүн мээбизди айландырган заставка болушу мүмкүн. Репетиция кылуу үчүн түш көрөбүз. Кооптуу түштөр көп кездешет жана репетиция теориясы боюнча түштүн мазмуну анын максаты үчүн маанилүү. Корку менен толгон түш болсо деле ушундай. Токойдо аюуга илинип калып же караңгы жерде ниндзя менен мушташып, ушул сыяктуу түштөр биздин күрөш жана учуу инстинкттерибизди практикада колдонуп, турмушта керек болуп калса, аларды сактап калууга мүмкүнчүлүк берет. Бирок алар жагымдуу да болушу мүмкүн экен. Мисалы, түшүбүздө жакшынакай кошунаны көрсөңүз, сиздин көбөйүү инстинкти үйрөтө алат. Биз айыгып кетүү үчүн түштөрдү көрөбүз. Мээдеги стресстеги нейромедиаторлор бат уйку фазасында аз активдүү экендиги далилденген. Травмалык окуялар түшүндө дагы анча активдүү болбогондуктан, кээ бир окумуштуулар түштөрдүн максаты оор тажрыйбаны солгундатып, психологиялык жактан айыктыруу деп эсептешет. Эң аз стресстен жабыркаган түш окуясын баштан өткөрүү сизге көйгөйлөрдү жакшыраак түшүнүүгө мүмкүнчүлүк берет жана психологиялык жактан ден соолукту чыңдаганга мүмкүнчүлүк пайда болот. Көйгөйлөрдү чечүү үчүн түш көрөбүз. Жалпы кабыл алынган логикага таянып, мээбиз көйгөйлөрдү түшүнүү жана жашоодо ойлонбогон чечимдерди түзүү үчүн сансыз сценарийлерди түзө алат. Август Кекуле түшүндө бензол молекуласынын түзүлүшүн ачкан. Бул кээде көйгөйдү чечүүнүн эң жакшы жолу уйку экендигин тастыктайт. Булар уйкунун кээ бир теориялары. Заманбап технологиялар мээнин ишин түшүнүүгө уламдан улам көбүрөөк мүмкүнчүлүктөрдү берип келет жана кыялдардын себебин бир күнү так аныктап алабыз деп ишенебиз. Эмесе кийинки видеода мүмкүнчүлүктөрү эч качан түшкө кирбеген жаңы телефонду көрсөтөбүз. iPhone 12ге көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Ал укмуштуудай таптакыр жаңы дизайнга ээ. Алюминий алкагын жана айнектин жалтырактыгын камсыз кылган жылмакай, алдыңкы жана арткы жалпак четтери бар. Ушул уникалдуу бирдиктүү дизайнды түзүү үчүн iPhone ичи жана тышы жаңы формат факторда жаңы технологияларды эске алуу менен кайрадан иштелип чыккан. iPhone 12 алюминий алкагына бардык жаңы антенналарды жайгаштырууну камтыган. 5G эске алуу менен иштелип чыккан. Дизайн укмуштуудай көрүнөт. 5 сонун жаңы түстөрдө чыкты. Кара, ак,
кызыл, жашыл жана көк. iPhone 11'de en sonunun 6,1 дюймдук дисплеyi бар. Бирок бир аз кичинекей iPhone түзүш үчүн дисплейдин алкактарын кыскартып койдук. iPhone 11'ge салыштырмалуу iPhone 12 11% ичке, 15% кичирээк, 16% жеңилирээк. Дисплейдин көлөмүн сактоо үчүн 12'ge эң мыкты дисплей технологиясын киргизди. Бул биздин супер торчолук XPR дисплейибиз. Жаңы колдонулган алма OLED LCD дисплейге караганда көптөгөн артыкчылыктарга ээ. Ар бир OLED пикселдин өзүнчө жарыгы бар. Аны пикселдин тактыгын камсыз кылуу үчүн башкарууга болот. Жаркылыгы, бай түстөрү жана таң калыштуу контрасттык катышы. Сүрөттөр, видеолор, оюндар жана караңгы режим үчүн 1-2 миллионго чейин укмуштуудай көрүнөт. Жаңы OLED дисплейинин чечилиши жогору. iPhone 11'ge салыштырмалуу 2 эсе көп пиксель. Анда 1 дюймга 460 пикселди колдонот. Ошентип текст курчуураак болуп, сүрөттөрүңүз жакшы көрүнөт. Толугураак маалымат, жогорку динамикалык диапазон, HDR-да көргөндөргө 2 эсе түстөрдү так чагылдыруу, 1200 нит жана HDR видео форматтарын колдоого алабыз. Dolby Vision, HDR10 жана HLG. Биз сиздин дисплейди кемчиликсиз кылууга аракет кылабыз. Ошондой эле дисплейди эң мыкты деңгээлди коргоо абдан маанилүү. iPhone 11 айнек капкагы бул тармакта эң мыкты. Бирок iPhone 12 андан да жакшыраагын сунуштап кадам шилтейт. Биздин укмуштуудай материалдык инженерлер тобу өнөктөштөрүбүз менен айнек технологиясынын лидерлерин табуу үчүн жаңы алдыңкы материалды иштеп чыгышты жана биз керамикалык калканга кайрылдык. Керамикалык экран айнек матрицанын ичинде нано керамикалык кристаллдарды өстүргөн жаңы жогорку температуралуу кристалдашуу этабын кошуу менен айнектен ашып кетет. Бул айнекти мурункудан да туруктуу кылат. Бул материалды күчтүү жана оптикалык тунук кылыш үчүн биз кристаллдардын түрүн жана кристалдуулук даражасын так көзөмөлдөп турабыз. Бул iPhone үчүн керамикалык экранды колдонууга мүмкүнчүлүк берген ачылыш болду. Керамикалык экран ар кандай смартфондун айнегинен күчтүү. Жана биздин жаңы дизайныбыз менен бирге iPhone'ду мурункуга караганда бышык кылат. Биз 4 эсе жакшы түшүү чендерди өлчөдүк. Демек, кокусунан сиздин iPhone чөнтөгүңүздөн чыгып кетсе, керамикалык айнектин жаракасы кетпестен жашоо мүмкүнчүлүгү 4 эсе жогору. Бул биздин iPhone'догу эң чоң жетишүү жана аны iPhone 12'ge кошконубузга абдан кубанычтабыз. Ошондой эле үзгүлтүксүз аппараттык камсыздоо жана программалык камсыздоонун интеграциясы менен мүмкүн болушунча мыкты 5G тажрыйбасын түзүү үчүн iPhone 12'нин 5G мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө көбүрөөк сүйлөшөлү. Жана байланыш операторлору менен тыгыз иштейбиз. Биздин чыгаруунун аягында Курултай аттуу тобунун көпчүлүккө жаккандырын угуңуздар. Сага, сеньорита мало, то, что ты устала, притворяться тут не надо. Только началось, приведи себя в порядок, будешь до конца со мной, по-любому ты попала. Алла, давай сейчас у бара, пропустим пару планов и забудемся у края. Очень близко, близко, близко. Ты моя низкоплановая. Что же ты устала? Давай начнем сначала. Бомба, напротив меня танцует. Time, слышь, это хайп крайм, видишь, флоу как Night Vision. Чем ближе, тем ниже, как видишь, моя пара была не пуста. Эй, слышь, мы здесь и нихуя не устали. Слева и справа родные, как обычно поднимем. Только сейчас, пока качаем головы над ними, не улетаем. И тут останемся простыми, братья, не протекаем. Язык на меня своими косыми, бомба напротив меня танцует. Напротив меня танцует. Mango, bilet,
бомба берилип кыймылдаса жарат баарын напавалго ии жаңго коргочу балаң эми барго жанымда досторум да бар алар жарго эгер жүрсөң биз менен бизде дайым көңүлгенен жетинчи асман мен берип жеткизип коем эртең менен коркпогун эми мен менен чайкачы сен денең менен бомба Ушундай көңүлдүү нотада биздин түстүү тасма берүүбүздү аяктайбыз. Сиздер менен мен Айжамал болдум. Көрүшкөнчө.